Мына бүгүн бизде көптөн күткөн шайлообуз башталды. Шайлообуз аркылуу учурда тынч абалда өтүп жатат. Кудайга шүгүр. Мен ойлойм, бүгүн бардык кыргызстандыктар, Кыргызстан жарандары өзүнүн шайлоо участкаларына келип, өзүнүн укугун, мындай айтканда уже миллети катар болуп калды. Голосун берип, татыктуу талапкерлерди тандайт деп ойлойм. Буга чейин, бул шайлоого чейин шайлоо кампаниясы башталгандан бери баарыбызга маалым, Кыргыз Республикасынын президенти тарабынан жарлык чыгып, шайлоо таза өтсүн деген жарлык чыккан. Ошол боюнча ошол эле президенттин алдында антикоррупциялык ишкерлик кеңеш түзүлүп, ошол шайлоо кампаниясы башталганда биз АДС тарабынан таза жана адилеттүү платформа түзүлүп, ушул шайлообуз таза өтүшүнө көп үгүт иштери жүрүлгөн да. Бийлик өкүлдөрүн бир тарапка, бүт партиялардын бир тарапка отургузуп, талапкерлер бир тарапка отургузуп, биз Жалал Абад облусунда меморандумга кол коюп беришкен. Ошол ишти биз алып барып, эки тарап, бийлик тарап административный ресурс колдонулбайт деп меморандумга кол койгон. Ал эми партиялык саясий өкүлдөрдү, партиялардын талапкерлер бир тарап болуп, биз подкуп кылбайбыз, добуш сатып албайбыз деген ушундай иш чаралар өткөн.